Салам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары. Алыскы жактан көрүп жаткан биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, бүгүн биз автороунктогу суроолор боюнча көптөн берги тарта албай калган КАМАЗдарды, ошондой эле Мерседес гигант Атего деген мыналарды арасында трактор дагы чыгып калса, ошолордун баарын чогултурабыз. Андыктан биз баштайлы. Сиздер көңүлдүрүп лайк басып көрүп туруңуздар. Биринчи мына ушул КАМАЗды баштайлы. Жылы 2005, 13500 доллар, 0500 56 95 00. КАМАЗ 55-11, жылы 2001, 10500 доллар, 0 705 65 80 90. Айлана тегенесин айландырып көрсөтүп бер дегендер болсо, мен макулмун. Мындан да кылып кээ бир жерлеринде көргүсү келгендер, кандай болду экен дегендер, алыстан издегендер, сурап жаткандар болсо, бир 10 секунд көбүрөөк убакыт кетет, артынан бери көрүп коюңуздар. КАМАЗ жылы 2007, объем 11 деп жазыптыр, 20 000 доллар сурап жатыптыр, 0 500 11 28 31. Бул КАМАЗ эмнеге кымбат десеңиздер, бул таза экен, ошондуктан 20 000 доллар дейт баасына. 91-жылы чыккан дагы бир КАМАЗ селхозду көрсөтөбүз, 9 000 доллар дейт, 0 708 08 07 85. Сексен жетинчи жылы чыккан дагы бир КАМАЗды көрсөтөбүз, коробка механика дейт, 12 000 доллар, 0 507 555 105. Артында прицеп менен экен чогу. Скания жылы 94, объем 9, расход 18 деп жазыптыр, 13 000 доллар, 0 702 08 36 46. Кабинасы сары түстө дагы бир КАМАЗ көрсөтөбүз, жылы 87, объем 10 деп жазыптыр, прицеби менен. Прицебинин өзү 4 000 доллар, КАМАЗдын жалгыз өзү 7 500 доллар, 0 705 56 58 67. КАМАЗ прицеби менен жылы 2003, 16 000 доллар чогуу эсептегенде, 0 709 83 35 64. КАМАЗ жылы 89, объем 210 деп жазыптыр, коробка механика, варианттар жок дейт, наличка 11 000 доллар, 0 703 13 0770. КАМАЗ жылы 2003,
$18,000 дейт. 0707-408-106. Мерседес гигант, жылы 90, 6 куб, $4,500, сомы эсептегенде 350,000 сом дейт. 0,478-62-12-63. Трактор МТЗ 821, жылы 2012, Кыргызстанда такырлай жүргөнүм эстеп, без вложения деп. Баасы $12,500, 0,705-808-007. Беларус трактор. Мерседес гигант 414, жылы 95, объем 4, механика 6 ступка, $10,000, 0,705-63-42-26. Мерседес 709, 437,000 пробег жүргөн, жылы 91, 4 куб простой моторный. Коробкасы механика 500 ступка, $7,000, 0,709-05-49-26. Мерседес гигант, жылы 2002, объем 4-3, $8,000, 0,702-13-72-25. Көк түстө Мерседес 814, спринтерге алмашам деп жазып тур, варианттар бар экен, жылы 97, объем 4-3, $7,800, 0,702-70-10-96. Мерседес 711, D, жылы 93, 4 куб турбо, $8,000. 0,508-01-59-59. Дагы бир сары түстө гигант көрсөтөбүз. Жылы 89, $10,500. 0,702-05-38-89. Жылы 96 экен, объем 4, коробка механика. Срочно сатып алып тур. $10,000 деп. 0,222-449-745. Айтпайсызбы, боло турган баасы канча болот? Боло турган баасы $11,000. $11,000. Окончательный. Окончательный. Вложение барбы? Жасала турган майда чудес барбы? Андай жок деле почти. Только баасын келиш керек? Ооба, только айдаш керек болду. Айдаш керек? Ооба. Мерседес Бенз жылы 93. 6 куб экен. Расход 18-20 деп жазып тур. $10,000. 0,552-40-55-56. Мерседес Бенз 611, жылы 94, объем 4, коробкасы механика, турбина, интеркулер деп жазып тур. Баасы $8,000, 0,704-767-900.
Мерс Атегонун көрсөтөбүз. Свежий перегон, растамышка болгон, оформлен бул эле экен азыркы жылы. Жылы 2002, 4-3 объем. 12500 доллар. 0473, 815, 983. Мерс Атегонун кара түстөгүсүн көрсөтөбүз. Жылы 2002, объем 4-3. Без вложений дейт. Ачкана жасалып отурган жерлери жок дейт. Баасы 12500 доллар. 555 27 12 02. Мерс Атеко. Жылы 2002. 4-3 объем. Коробка механика без вложения. 17500 доллар. 0706 01 21 00. Мерс Атеко. Жылы 2001. Пробеги 201000 километр жүрүптүр. Негизи өзүнүн жылы 2000. Объем 4-3. Германиядан свежий келген. Растамышка болгон. Оформлено. Бул электрик. Горный тормоз деп жазылып. 14000 доллар. 555 311 478. Урматтуу көрөрмандар, урматтуу мекендештер, бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Видео жок болсо сөзсүз түрдө лайк баспаңыздар. Кийинки чыгарышта мына ушул алдыңыздардан өтүп бараткан фураларды тартканга аракет кылабыз. Буюрса тартабыз. Кийинки базар фураларды бизден күтсөңүздөр болот. Мына маңдайыңыздарда турган мандарды дагы кийинки чыгарышта көрсөтөбүз. Бүгүн биз КАМАЗларды, ошондой эле Мерс Атеко, Мерседес гиганттарды көрсөттүк. Балар канча болуп атат, сиздерге кыскача болсо дагы жеткирдик. Сиздер менен Бишкекке барып болду, көрүшкөнчө.